Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биз кайсыл жердебиз? Биз Базар Коргон шаары, Кеңеш айыл өкмөтү, Советский, Ош Бишкек трассасынын жээгинде турабыз. Бул жак тарап Ош тарап болсо, ал эми бул жак тарап Бишкек тараптан келаткан жол. Мен сиздерге өзгөчө баса белгилеп айта келе турган маалымат, бул маалымат, караңыздарчы, учурунда бул жерде круговой болгон, ал эми азыр треугольный, жанагындай светофор коюп, бул Арслановдон түшүп келген көчөдөн сонун кылып ремонт кыла баштады. Менин бир өзгөчө бир жанагындай суктанып айта турган нерселеримдин бири, кечээ жакында эле круговойго 1,5 миллион акча бөлүндү деп эди, билесиздер да. Ал эми биздин генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич ошол 1,5 миллионго бүтүргөн кишини үстүнөн иш козгоп, отургузуп койду десек туура болот. Анан ал эми Кыргызстан боюнча баардык региондордо азыр круговойго келе турган акча бул 50 000 сом эле турбайбы деп туруп, круговойлорду өнүктүрүү. Ал эми ошону менен бирге гүлдөрдү кагазга эмес, уже көчөттөрдү жерге, круговойлорго гүлдөрдү эгип, ушул жака отургуза баштады. Өзгөчө Кыдыршаевичке ыраазычылык. Анан дагы Базар Коргон шаарынын мэриясы, акими, биздин эл өкүлдөрү, сиздерге дагы рахмат. Ушундай 50 000 сомго дал ушундай кылып ремонт кылып, өзгөчө сонун кылып жашылдандырып койсо болот экенин мындай дагы да болсо далилдеп коюшту. Сиздерге чоң рахмат, урматтуу эл өкүлдөрү, генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерге дагы.